Мынакей, достор, ушу фирмадан тойдон сонун көйнөк кийилди, мага кийгизишти эле. Мага чак бекен, ачып көрөлү деп атабыз. Кана, жардам берип койгон экен. Ушундай көйнөк экен. Биягын сейрейбиз азыр, кандай көйнөк экенин көрөлүчү. Муну негизи мага кийгизишкен да, анан азыр чечип туруп көрөбүз. Мына ушундай, Кыргызстанда ушундай той кийимдер дегендер бар экен. Кийинип атырман. Ушундай той кийимдер деген жакасы сонун, ушундай той көйнөктөр экен, достор. Мына жакасын көрдүңөрбү акыры? Чоң кишиники. Мына. Интернеттен көрүп күлдүк эле өзүбүз.